Саламатсыздар, урматтуу мекендештер, кутмандуу шубат күнүңүздөр менен. Сиздер менен биргеликте кайрадан тема берүүсүндө жолугушуп жатабыз. Жалпыңыздарга эң жакшы күн тилейбиз. Бүгүн биз сиздер менен биргеликте негизи эле ушул дүйнө жүзүндөгү климаттын өзгөрүшү, аны бизге тийгизген таасирлери, аны кантип эми алдын ала албасак да кантип токтотсок болот, ушул тематиканын алкагында сөз кылабыз. Анткени Кыргызстан өзү жайгашкан жерине байланыштуу климаттын өзгөрүшүнүн таасирлерине турган эң маанилүү өлкөлөрдүн бири экен. Ошол себептен биз өзүбүз бул тууралуу азыртадан кам көрмөсөк бул чыдай эмес окшойт. Анда эмесе бүгүн мен сиздер менен биргеликте студиябыздын меймандары менен тааныштыра кетейин. Unison Group'тун президенти жана Кыргызстандагы Жашыл Альянстын төрайымы Нурзат Абдырасулова бүгүн биздин студиябызда. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Жана ошондой эле Кыргыз Түркманбаш университетинин мугалими, доцент Илимпоз Тамара Карашева. Саламатсызбы эже. Алгачкы эле мен биринчи суроом ушундай болуп жатат. Бул климаттын өзгөрүшү деп эле биз мындай көп эле жылдардан бери угуп келеаткандай болуп жатабыз да, анан булардын өзгөрүшү тийгизе турган таасири, себептери ушулар тууралуу айта кетсеңиздер. Илим жагынан айтасызбы, жашоо жагынан айтасызбы, билдириңиздер даяр болсо. Балким практикалык жагынан байкоолоруңузду. Чоң рахмат. Чындыгында эле климаттын өзгөрүшү азыр дүйнө жүзү боюнча чоң көйгөйгө айланды. Өзгөчө Кыргызстан үчүн бул чоң көйгөйгө болот. Мындан ары анткени Кыргызстан тоолуу өлкө катары климаттын өзгөрүшүнө өтө аярлуу да, мындайча айтканда сезимтал. Анан биздин ушул азыркы акыркы жылдагы байкоолорго, изилдөөлөргө караганда климаттын өзгөрүшү Кыргызстанда бир топ байкала баштады. Бул эң биринчиден ошол эле мисалы үчүн аба ырайынын өзгөрүшү, мурунга караганда кескин жаандардын көбөйүшү, ошол эле жаандын эң мындай жалпы абалынан түшүшү, азайышы, карлардын азайышы. Биз акыркы күндөрдө ошол суунун мисалы үчүн аз болуп, анан биздин суу сактагычтардын толбой калганын байкап атабыз. Ошону менен бирге мөңгүлөр азайды деп атышат. Анан ошол эле мисалы үчүн баягы чрезвычайный ситуация деп коебузбу, кескин кырдаалдардын көбөйүшү дагы ошолго алып келип жатат да. Ошондуктан климаттын өзгөрүшүн Кыргызстандагы экономикага тийгизген таасири дагы өтө жогору болот мындан ары. Анан ушул климаттын өзгөрүшүн ыңгайлашуу, ага адаптация болуу боюнча дагы кандай иштерди алып барыш керек, эмне иш чараларды баягы жүзгө ашырыш керек, кандай пландарды алдыга коебуз деген боюнча ошо биздин ишканадагы бир топ иштерди алып барат. Анан биз ошо климаттын өзгөрүшү боюнчагы улуттук саясатты жолго коюу боюнча дагы бир топ иштерди алып барабыз да. Анан менин оюмча биз бул теманы көбүрөөк сүйлөшүшүбүз керек Кыргызстанда. Азыркы күндө менин оюмча бизде изилмей изилдөөлөр да аз. Тамара эже бул жөнүндө дагы бир топ айтып берет болуш керек. Бирок ошону менен бирге бул жөнүндө жалпы калктын арасында дагы, ошол эле мисалы үчүн биздин саясатчылардын деңгээлинде дагы менин оюмча азыркы күндө мындай иш алып баруу же болбосо түшүнүү чараларды көрүп башташ керек, түшүнүү жеткиликтүү боло элек деп айтсам болот да. Мындай ар бир эле ушул угуп жаткан учурда биздин замандаштарыбыз көрүп жаткан учурда ойлонушат болуш керек, мен бул климаттын өзгөрүшүнө мен кандай таасир тийгизип атам депчи. Ушул жагынан эже сиз илимий жагынан айта кетсеңиз. Эми туура айтасыз, бул жерде ар кандай көрүлүп аткан азыркы иш чаралар натыйжалуу болуш үчүн калкка кеңири түшүндүрүү жаатында дагы иштеш керек. Себеби негизги ошол климаттык өзгөрүүгө таасир этип аткан бул антропогендик фактор. Антропогендик фактор дегенибиз бул адамдын ишмердүүлүгүнөн болуп жаткан процесс бул. Ошон үчүн биздин таасирди, адамдын таасирин азайтуу үчүн биринчи кезекте калкка түшүндүрүү ишин кеңири жүргүзүш керек. Эми албетте бул жерде бир аз тарыхка да кайрылууга туура келет. Вообще климаттык өзгөрүү деген каяктан келип чыкты, себеби эмнеде деген маселеге токтолуп кетейин деп атам. Себеби бул адамзат, адам цивилизациясы өзүнүн өнүгүшүндө бир канча мындай маанилүү этаптарды, баскычтарды басып өттү десек болот. Бул биринчи буу заманы деп коет. Бул эме паровоз, паровоз, пароход деген транспорттун пайда болушу, бул демек бир мекиндиктеги
аралықтарды, саяқаттарды ішке ашыруға жеңілдік пайда қылды. И алғашқы шындай транспорттың түрлері пайда болды. Екінші, бұл революция. Бұл электроэнергиясын өндіру ішке ашқандан башталды. Себебі қант кенде энергияның қайсы түрін электроэнергиясына, жана ошол кезде электроэнергиясын энергияның башқа түрлеріні айландыру мүмкіншілігі пайда болды. Бұл алғашқы электрогенераторлар, электр қимылдатқыштарын пайда болушын алып келді. Ушул моменттен баштап, адам цивилизациясында өнер жай өнігі баштады. Бұл 18-ші ғылымға тура келеді. Ушул моменттен баштап, завод фабрикалар құрылып, әткесі электроэнергияны пайдалану, бұл өндірімділікті жоғарылатты. Улам ишканалардың кеңири пайда болушуна алып келди, көп пайда болушуна и капитализм өнүгүп баштады десек болот. Ошол моменттен баштап, демек электр энергиясын өндүрүү үчүн аны иштетиш керек те. Ошол максатта буга чейин баягы жерде катылып жаткан органикалык чийки заттарды күйгүзүп, алардан энергия, көмүр, нефть каза баштады. Бул органикалык заттар болуп эсептелет. Буларды күйгүзүп, анан кийин жанагындай муктаждыктарга пайдаланыла баштады. И глобалдык ысуунун башталышы дал ушул этаптан башталды деп эсептешет. Жанагы көмүрдү, нефтини күйүүчү майларды ар кандай күйгүзүү менен, демек бул органикалык затты жок кылып, тескерисинче абага метан, көмүр кычкыл газы, абанын буусу көбөйө баштады. Концентрациясы улам барган сайын. Бул жерде албетте бул процесс болмок ансыз эле, бирок кептин баары ушул процесстин тездигинде болуп атат. Тилекке каршы ушул индустриалдык доор башталгандан бери бүгүнкү күнү температура 1,1 градус Цельсияга жогорулап кетти жер шарына. Бул мындай десе болот да, баягы физикада, философияда эффект бабочки деген бар, көпөлөк эффекти. Бул кичинекей эле бир жерде болгон өзгөрүү башка бир жерде абдан чоң катастрофаларга алып келиши мүмкүн да. Ошон үчүн эми бар болгону 1,1 градуска жогорулаптыр, эмнеси бар экен деп ойлосок да болот, бирок кептин баары ошондо, ошо кичинекей өзгөрүү аябай глобалдык чоң өзгөрүүлөргө, чоң кыйроолорго алып келиши мүмкүн. Адам баласы негизи эле бул биз ушул жаратылышты бул тирүү организм дейбизго, анын бир бөлүгү болгондон кийин, аны ушинтип пайдаланып баштагандан кийин, ага биз өзүбүздүн өзгөрүүсүн таасирибизди тийгизип баштагандан кийин, эми бул уже сиз айтып кеттиңиз, бул процессти уже токтотууга мүмкүн эмес депчи. Негизи эле ушул болчунча дүйнөлүк элдер, башка мамлекеттер, өнүккөн мамлекеттер бул жаатында көптөгөн алгылыкты иштерди алып башташты да. Мисалы үчүнчү, ошондо ушул эл аралык кандай мыйзамдар бар, жана биздин өлкөбүздө азыр алар канчалык деңгээлде иштеп жатат деп ойлойсуз? Бул боюнча бүткүл дүйнө жүзүндө ошо буунун алкагында чоң иштер алып барылып жатат. Анткени буунун алкагында атайын уюм түзүлгөн да, UNFCCC деп коет, же болбосо буунун климатка климатты өзгөрүү боюнча секретариаты деп айтылат. Анан ал секретариаттын астында бир топ иш алып барылып келип, буга чейин мисалы үчүн Киото протоколу болгондо ошол климаттын рамочная конвенция по изменению климата деп аталган. Анан андан кийин болсо ошо жакында эле 16-жы жылы ошо Парижде ошо баардык өлкөлөр бирдиктүү конвенция кабыл алышып, ошо климаттын жер жүзүндөгү температураны жогорулатууну, жогорулап кетип аткандыгына байланыштуу 1,5 градустан ашпаганга чейин токтотушубуз керек деп мындай баягы максат коюшканда, бирок чындыгында эле бул максат пока ишке аша элек, температура мындан ары да өсүп кетип жатат. Ошону менен бирге мисалы үчүн биз ошол эле Кыргызстан деңгээлинде да муну сезе баштадык да. Мисалы үчүн мурун метеорологдор айтып атат, бизде эгерде баягы волны жары деп коебуз, ошо ысыктын деңгээли, ошо ысык чилде жайкысын бир 10 күнгө чейин болсо, азыр 30 күнгө чейин кетип атат депчи. Ошону менен бирге Кыргызстандагы ошол Париж конвенциясына кошулган, анан биз дагы ошол ар бир өлкөнүн деңгээлинде дүйнө жүзүндө кандай баягы өзлөрүнө максат койсо, биз дагы өз деңгээл
өзүстүн деңгээлде койдук да, мисалы үчүн алы определяемый гонуф деп айтылат. Мисалы үчүн ошо өлкөнүн деңгээлиндеги кычкыл көмүр кычкыл газын азайтуу боюнча кандай максаттар бар депчи. Ал эки деңгээлде коюлат. Бириси митигация, ошол көмүр кычкыл газын азайтуу, экинчиси болсо адаптация деп аталат. Бул ошол өзгөрүп жаткан климатка ыңгайлашуу. Анан бул боюнча биз азыр айттык, эгерде биз ушул эле бизнес деңгээли менен бизнес as usual деп коет, ушул деңгээл менен өнүгө берсек, анда биз өзүбүздүн аракетибиз менен 30-чу жылга чейин 16% кыскартсак болот көмүр кычкыл газын депчи. А эгерде бүткүл дүйнөлүк баягы өлкөнүн өлкөлөрдүн жардамы менен донорлор менен бирдикте иштешсек, анда биз 43%-тан ашабыз деп атабыз да. Ошондуктан Кыргызстандын азыркы өзүнө койгон максаты мындай болуп жатат. Биз сөзсүз түрдө климаттын өзгөрүшүнө ыңгайлашуубуз керек. Өзүбүздүн экономикабызды, ошол айыл чарбабызды башкача иш алып барышыбыз керек. Бирок ошого бизге бүткүл дүйнөлүк өнүккөн өлкөлөрдүн жардамы керек деп атабыз да. Анан бул деңгээлде чындыгында ошол буунун алкагында чоң уюм түзүлгөн. Жашыл климат фонду деп аталат. Ал жашыл климат фондунун алкагында ошол өнүккөн өлкөлөр баягы акча салып, анан 100 миллиард долларга чейин жеткизиш керек болчу да. Бирок тилекке каршы бул дагы акча ошончолук чогулган жок. Ошону менен бирге ошо баягы көптөгөн өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдүн муктаждыгын жаба албай келе жатат да. Бирок ошого карабай биз өзүбүз Кыргызстан аракетибизди кылышыбыз керек. Анткени сиз баягы эфирдин башында айтпадыңызбы, ар бир эле адам ойлонуп туруш керек, эмне салым кошсом болот депчи. Ал адамдын деңгээлинде болобу, ишкананын деңгээлинде болобу, өлкөнүн деңгээлинде болобу, бир топ жумуштарды аткарса болот да. Анан Кыргызстандын деңгээлинде ошол конвенция иштеп жатат, ОНУФ кабыл алынган. Анан андан тышкары ошол мисалы үчүн кээ бир мыйзамдардын деңгээлинде дагы иш алып баруу өтө мындай зарыл да. Мен өзүмдүн практикаман айта алам. Мисалы үчүн биз Unison Group ошо энергетика тармагында иштейбиз да. Анан чындыгында эле көмүр кычкыл газын эң көп ошол энергетика тармагы бөлүп чыгарат да. Бизде эми Кыргызстанда чоң оор өнөр жайлар жок. Бирок ошону менен бирге бизде мисалы үчүн баягы энергиянын 50%-на жакыны ошол эле биздеги отопление, мисалы үчүн жылуулук максатына колдонот экенбиз да. Мындайча айтканда баягы имараттар тармагы, имараттарга колдонот экенбиз. Анткени бизде ошол имараттар абдан көп курулуп, элдин баягы саны өсүп жатат, ошол жака кетет экен да. Бирок ошону менен бирге биздин ошол эксперттик талдоого карата 70%-ка чейинки ошол энергияга мындайча айтканда көчөгө кетет экен да. Биз ошончо көмүр жагат экенбиз, аракет кылып үйүбүздү жылытат экенбиз дагы, кайра эле ошонун баары көчөгө кетет экен. Анан ошол мисалы үчүн энергетика тармагында деле биз бир топ иштерди алып барсак, митигация кылыпчы, ал дагы ошол көмүр кычкылынын бир топ азайышына алып келет. Айта кетесизби, анткени сиз туура айтасыз, бизде чын эле жылууганганга, жылынганга аракет кылабыз, анан көмүрдү көп колдонобуз, туура бул жаатынан светти көп колдонобуз, энергияны. Бул жагынан эми өзүбүз Бишкекте деле көрүп атпайбызбы, мисалы үчүн кыш мезгили келгенде эле бизде смог маселеси башталат, түтүн маселеси. Анан бул эмне үчүн? Анткени элдин көбү ошол жылуулук жылууланганга аракет кылып, анан баягы биздеги азыркы внутренний миграцияга тиешелүү дагы маселе бул ошол көптөгөн үйлөр көбөйдү дагы, частный үйлөр, ошолор көмүр менен жылытканга өзүлөрүнүн аракетин кылып атышат да. Эми ошол эле ыш бөлүнгөн сайын биз абабыз булганып атат. Анан бул жактан биз айтып атабыз, эгерде биз ушундай континентальный климатта жашасак, кышында бизде мындан ары ыш маселеси болот, жайкысын мындан ары бизде чаң менен ысык маселеси болот. Значит, биз электр энергияны да көп колдоно баштайбыз, кондиционер коебуз ар бир имаратка. Ошондуктан биздин энергияга болгон көз карандысыбыз дагы, анан экологияны жагынан баягы көмүр кычкыл газын көбөйтүүбүз дагы мындай мындан ары көбөйө берет да. Ал үчүн иш чара алып барыш керек деп атабыз. Анан эң биринчи иш чара бул мисалы үчүн ошол эле үйлөрдүн энергия эффективдүүлүгүн жогорулатуу. Мындайча айтканда үйлөрдү жылуула. Биз ошо практикабызда 3000 ашык үйлөрдү жылуулап чыктык. Анан ошолор карасак, мисалы үчүн 50%-ка чейин энергияны колдонуусу азаят экен да. Мындайча айтканда ошол эле кычкыл көмүр газындагы азайтуу бир топ мындай чоң салым кошулат экен.
Анан экинчи маселе болсо, биз айтып атабыз, ошол эле көмүрдү жаксактагы эффективдүү жакканга шарт түзүп берели депчи. Мүмкүн жерде газга өткөзөлү. Газга өткөзө албасак, мисалы үчүн энергия эффективный атайын жанагы жагуучу мештерди коёлу депчи. Мунун баары ошол климатка тиешелүү жашыл технология деп айтылат да. Жашыл подход же болсо мындай өзүбүздүн баягы мындай алпарган биздин поведение кандай деп айтсак болот, максат иш алпаруудагы өзүбүздүн ошо күнүмкү баягы турмуш алпаруу тирчилигибиз, а экинчи болсо ошол экологияга болгон баягы сознательный отношениябыз, э түшүнүгүбүз, жоопкерчиликтүүбүз. Анан үчүнчүсү болсо ошол шарттар да, мисалы үчүн технология болобу, финансы болобу, же болсо илимий ачылыштар болобу, ошону элге жеткизүү абдан зарыл болуп жатат да. Эгерде биз ошону ошондой иш алып барып, ошол илимий ачылыштар менен практиканы чогуу алып барып, ошолдун аркагындагы туура саясатты койбосок, Кыргызстан үчүн бул мындан ары абдан мындай айтканда кыйын болот. Мындан дагы оор болот дейсиз. Ошону сиз айтпадыңызбы, илим менен дагы эмени айкалыштырышыбыз керек депчи. Кандай жолду көрөсүздөр сиздер өзүңүздөр? Эмне кандай кылсак болот дейсиз? Биринчиден калкка туура маалымат берип туруш керек. Жана айтып атпайбызбы, өзгөрүүлөр, чоң өзгөрүүлөр болуп атат деп. Ошого байланыштуу бир эки сандык маалымат берип кетейин. Ошол эле көмүр кычкылы газынын иштелип чыгышы акыркы 150 жыл ичинде 50% жогорулады, ал эми кычкыл тектин өндүрүлүшү 30% төмөндөдү. Жыл сайын 32 миллиард тонна кычкыл тек күйгүзүлүп жок кылынып атат. Ар бир мүнөт сайын 20га тропикалык токой жок болуп атат. Жана ошондой эле адам башына туура келген аянт, жашоого мүмкүн болгон аянт дагы жана иштетүүгө айыл чарба үчүн колдонууга керек болгон аянттар да кескин кыскарып атат. Бул биринчи кезекте жер шаарынын калкынын өсүшү менен байланыштуу. Биздин кичинекей өлкөбүз Кыргызстанда деле муну байкап атабыз. Себеби көп жерлер мурда аянты болуп келген жерлер жок болуп кетип атат. Турак жайлар курулуп, ишканалар курулуп дегендей. Ошон үчүн бул жагынан чоң көйгөйлөр бар. Ал эми Кыргызстанга карата айта келгенде туура өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдүн акыбалы кичине оорураак, анткени себеби бул көп каражаттарды талап кылат. Но албетте бул тиги материалдык жардам болбосо, финансылык жардам болбосо, буларды коюлган максаттарды ишке ашыруу кыйын. Ошон үчүн биринчи кезекте калк менен иштешүүгө туура келет, түшүндүрүү иштерин. Мисалы да эң жөнөкөй эле менин көз карашым боюнча биринчи кезекте бул акыр чекир маселеси. Кечээ күнү эле жаңылыктарда жазылып атат, Бишкектеги полигон бар го, ошол күйүп кетип анан иши мындай неме болуп атыптыр деп. Туура ал жерде ар кандай неме окуялар боло бериши мүмкүн. Бунун күйүшү, акыр чекирлердин күйүшү дагы, анын ичинде пластмассасы бар, токсиндер бар, зыяндуу уулуу заттар бар, анын баары күйгүчү болсо атмосфера эмне болот? Бир. Ошон үчүн калктын ошол акыр чекирди иргеп анан аны иштетүү маселесине дагы кайдыгер карабашы керек. Бир. Экинчи маселе туура айтасыз, бул көмүр жагуу. Биздин калк абдан бай эмес өлкөбүз, жумшагыраак айтканда. Ошон үчүн калк мүмкүн болушунча арзан жылытуу жолун тандашат. Анын бирден бир эле жолу бул көмүр жагуу. Ошон үчүн газга өтө коюу жана электр энергиясын пайдалануу кымбатка түшүп калгандай. Ошон үчүн бул процесс мындай жай жүрүп атат деп эсептейм да. Анан макул, мейли андай абал болсо дагы, мисалы электр энергиясын, сууну үнөмдүү пайдаланууну үйрөтсөк абдан жакшы болот эле калкка.
И немедеги бала да неме бала вакчар да бала дам баштаб. Мисал бизем жоғарғы оқу жайлар мен иштейбиз, студенттер и жергілікті халык менен иштеши ушул себеби сиз айткандай өндүрүлгөн энергиянын көп эле жөн эле талагы кетип атып турда тура. Анткени себеби тура теплоизоляция маселеси турат. Бул көйгөй бар. Анан керек болсо болбосо дагы аябай көп жарыктандырууну талап кылып калды азыркы дизайн, азыркы имараттар ушундай колдонуу аябай ысырапчылыкка учурап атат да. Бирок ансыз да болбойт экен да анан. Ада болбойт, ооба. Сиз жакшы айтып өттүңүз, мындай ийкемдүү болуш керек депчи. Мындай ошол экенде дагы эмне кыл, кантай эмнелерди кылышыбыз керек? Биз дагы азыр отуруп алып сиздер айтып жатсаңыз, мен бардыгын үнөмдөп тим эле бардыгын сорттоп ушинтким келип кетет. Аябайчы мындай туура жоопкерчилик алыпчы. Анан бирок мындай сиз жакшы айтып өттүңүз, мунун баарын системдүү түрдө кылыш керек. Бул мамлекеттик деңгээлде айтылышы керек депчи. Анан азыркыдан мисалы үчүн жөн эле жарандар биз азыр эмнеден башташыбыз керек деп ойлойсуз? Эмне кылышыбыз керек? Могу Кыргызстандын өзүбүздүн мындай ар бир өзүбүздүн үйүбүздөн баштасакчы мисалы үчүн. Сиз чындыгында эле туура айтып атасыз да. Бул системный түрдө ошол өлкөнүн саясаты болуш керек да. Анткени биз өзүбүздүн үйүбүздүн деңгээлинде деле ошол эле таштанды маселеси. Мен мисалы үчүн өзүм ошо таштандымды сортировать этем да. Органический өзүнчө салам, пластикти өзүнчө салам, анан бир топ чогулуп кетет. Бирок бизде алпарчуу жер абдан аз да. Анткени пластиктин дагы түрү болот, анан кээ бирин иштетет, кээ бирин иштетпейт. Анан аягында барып эле мен баарын чогуу ыргытканга туура келип калышы мүмкүн да. Анда эмне мындай мааниси бар мунунчу? Эгерде биз ошол мисалы үчүн шаардын деңгээлинде болобу, райондун деңгээлинде болобу, кайра иштетүү, кайра баягы сортировка кылган мисалы үчүн атайын ишканаларды ишке киргизсек, кичи ишкана болсо дагычы, анан бири бирине цепочка болуп, анан баягы мындай система чынжыр болуп иштей баштайт да. Бирок ошону менен бирге мен сизге туура кошулам. Ар бирибиз өз деңгээлибизде бир топ иште чараларды аткарсак болот. Мен өзүмдүн деңгээлимди мисал кылып келтирип кетейин. Мен жер үйдө жашайм, бирок ошол үйүмдү толук түрдө, конечно, жылуулагам. Анан менин баягы энергопотреблением менин өзүм эле кошунама караганда 50% азайды да. Ал төлөгөн кышкы акчанын мен жартысын эле төлөйм. Экинчиден мен ошол энергоэффективный газ отоплениясына кошулгандагы ар бир бөлмөм өзүмдүн баягы температура ошо өзүмдүн баягы комнаталарды, бөлмөлөрдү колдонгон ыкмама жараша температурасы ар биринде регулировка болуп турат дагы. Ошол мисалы үчүн батареяларды мисалы үчүн бурап койгонго мүмкүнчүлүгүм бар да. А сиз көрүп атпайсызбы, мисалы үчүн квартираларда көп жага беришет, ысыганда биз терезени ачабыз, анан ошол баягы эшикке кетет да. Сууну колдонуу боюнча дагы бир топ жакшы мисалы үчүн маселелер бар. Ошондой эле кылып ар бирибиз өз деңгээлибизде ошол үнөмдүү колдонгонго жоопкерчилик алсак болот да. Анан сиз айтып койгонуңузбу, мисалы үчүн ар бир бөлмөлөрдүн өзүнө регулировать этип өзүмө керектүүсү. Мисалы үчүн бизде чын эле айтасыздар, чоң үй салганды жакшы көрөбүз кыргыздар, жети көп комната, бирок үчөөндө эле же экөөндө эле жашайбыз. Анан ушул экини өзүбүздүнүкө ыңгайлаштырып үнөмдүү кылып жылытып алыш үчүн кымбатпы бул үйдү ошол жасап чыгыш, оңдоп чыгыш? Эми бул конечно башында бир топ акчаны талап кылат, бирок биз ошону туура пландаганды үйрөнүшүбүз керек да. Анткени сиз айтып атпайсызбы, ошо жанагы кыргыздар үй салганды жакшы көрөбүз депчи. Мисалы үчүн биз бир чоң бөлмөнү салып коебуз да, кийин куда тособуз депчи, балабыз жаңы төрөлүп атса дагычы. Анан куда түзгөнгө чейин ошол үйдү содержать этиш керек да. Бирок ошону менен бирге биз деген ошол жанагы технологияларды башында эле киргизип алсак, ошо мисалы үчүн мен башында бир 10 жыл мурун айтып баштадым да Кыргызстандачы, үйлөрдү жылуулашыбыз керек экен, энергия көп кетип атыптыр деп айтсам, мени элдер түшүнчү эмес да, эмнеге айтып атасың антип, свет арзан да депчи. Анан мен кийин түшүндүрө баштадым да, бул эми комфорттун иши да, силер мындай эметсеңер семейный бюджетке аз болот да депчи. Анан ошондуктан биз ошону деген мисалы үчүн азыркы күндө мен 10 жылдан кийин айта алам да, мен көп адамдар менен сүйлөшсөм мынтип айтышат да аларчы, мен үйүмдү куруп бүтүп калдым, эми утеплениясы эле калды депчи. Анан мен сүйүнүп калам да, значит утепление строительный процесстин бир бөлүгү болуп калыптыр, адамдар мурункудай эметпей ошону кошо кыла кетишибиз керек экен деп ойлонот экен депчи. Бул эмнени билдирет? Бул ошол эле кайра эле ошол маалымдоо маселеси да. Эгерде биз ошо биздин элге, кардарларга
жакшы маалыматты жеткизсек, алар ошону колдонгонго даяр экен да. Эми колунан келгендер сөзсүз колдонот. Биз өзүбүз ошол биздин ишканада атайын биздин консультационный службалар бар да. Анан биз элге аябай көп консультация беребиз, биз мындай бекер элечи. Бизге кайрылгандарга биздин ошо инженер балдар айтып беришет да, анан алар айтышат башында элечи. Мондай радиатор коюңуз, термостат деген болот, ал болгону 500 сом турат. Ошону коюп койсоңуз, сиз мындай регулировать эткенге мүмкүнчүлүк алабыз. Котелдун мындайын тандаңыз, ал мондай температурага койсоңуз, кыш эме күндүз түшкү анан эме деп өзү регулировать этип турат. Ошого жараша сиздин баягы энергияңыз, газыңыз аз кетет депчи. Ошону туура тандаганды үйрөнүшүбүз керек да. Бизде кыргыздарда кандай тандашат? Көбүнчө базарга барышат да, кайсынысы арзан деп туруп сурайт да. Кайсынысы арзан болсо, ошону алып сүйүнүп коюп алышат дагы. Ал башында арзан коюлду, бирок энергияны көп жеп атат дагы. А тариф болсо күндөн күнгө өсө берет. Газ өсүп атат, жылуулук өсүп атат. Электр энергия акырындап өсүп атат, байкалбай. Ошондогу биз мындай алысыраак бир хотя бы 2 жыл, 3 жыл перспектива менен мындай эсептегенди үйрөнсөк, биздин өзүбүздүн эле жашообузга, ошол үй бүлөлүк бюджетке жеңилдик болмок. Айтканыңызда туура окшойт, мисалы үчүн көп кабаттуу үйлөр салынып жатса деле алар деле ушундай практиканы колдонушса, сиз айтып аткандай салып жатканда жылууландыруу үчүн нерселерди. Ошону эсе мүмкүн болсо да бир жолу айта кетейин э. Биз ошо өкмөт менен бирдикте иштеп 2011 жылы атайын бир чоң мыйзам өткөзгөнбүз да Кыргызстандачы. Кыргызстандагы имараттарды энергиянын натыйжалуу пайдалануусу депчи. Закон об энергоэффективности зданий деп айтылат орусча айтканда. Анан ошол закондун баягы ичинде биз киргизгенбиз. Эгерде жаңы үйлөр салынса, же болбосо капитальный ремонттон өтсө, алар сөзсүз түрдө энергиянын минималдык классына туура келиш керек депчи. Мындайча айтканда, жети класс киргиздик, А, Б, В, Г, Д деп анан жана сиз холодильниктерди деле көрүп жүрөсүзбү, мындай класстар туруп атат го. Анан биз сатып алып атканда карап атпайсызбы? Көбүнчө мисалы үчүн мен карайм, А, Б же А плюс бекен жакшысын алайын депчи. Анан мындайча айтканда эми имараттар да ушундай болот да. Эгерде сиз жаңы үй алган атсаңыз, сөзсүз түрдө ошол застройщиктен сурашыңыз керек. Сиздин имарат кайсы класска туура келет депчи. Ал минимум Б класска туура келиш керек, же болбосо А класска туура келиш керек да. Анан эгерде мисалы үчүн Б класска туура келсе, ал сөзсүз түрдө энергоэффективдүү деген түшүндүрмө да. Сиз азыр байкасаңыз, шаар боюнча деле көптөгөн көп кабаттуу үйлөр курулуп атат. Анан баратсаңыздар көп эле утепляция этип атат, базальт коюлуп атат, башка. Эмне үчүн? Ал анткени мыйзамдаштырылган уже. Мыйзам уже талап кыла баштады. Сөзсүз түрдө эгерде утепляние болбосоңор, сиздер бизден баягы госэкспертиза строительстводон өтпөйсүңөр депчи. Бул боюнча да биз ошол агентство архитектура менен аябай тыгыз иштешебиз. Анан буну ким текшерет деп сурашыңыз мүмкүн, анткени Костройдо дагы андай көп адам жок, антип текшере турганчы. Анан бул боюнча дагы биз ошо көз карандысыз эксперттерди мамлекеттик аккредитациядан өткөздүк. Азыркы күндө 27 эксперт иштеп атат. Анан буюрса, эгерде биз дагы баягы рынок иштей баштаса, биздин оюбузча региондордо дагы бир топ эксперттер пайда болот. Анткени сиздерге окшогондой баягы технический вуздар бар да, алар ошол эксперттер, баягы технический эксперттер бар да, анан ошолор эле өзлөрүнүн баягы өзүнүн квалификациясын жогорулатып, госаккредитациядан өтүп алып, ошондой мисалы үчүн баягы услуга предлагать этип иштесе болот да. Мындайча айтканда бул экономика да, мисалы үчүн застройщик куруп атат, бирөөсү утеплять этип атат, бирөөсү текшерип атат, а мамлекет баарынан мындайча айтканда жакшы нерсе алып атат да. Анткени бир чети энергия үнөмдөлүп атат, экинчиден экологияга жакшы болуп атат, үчүнчүдөн элге да жакшы болуп атат. Анан биз бул практиканы ошол өнүккөн өлкөлөрдөн алганбыз да. Мисалы үчүн бул Европейский союзда, Европа биримдигинде атайын директива бар. Ошо энергияны натыйжалуу пайдалануу деген директива бар да. Ошол директивада именно имараттарга ушундай мамиле кылышат экен. Ишканаларга башкача мамиле кылышат экен. Мисалы үчүн имараттарга сертификация кылышат экен дагы, ишканаларга аудит кылышат экен. Анан биз дагы айттык да, биз деле ошондой кылалы. Биз деген глобалдык мирде жашап атабыз, глобалдык дүйнөдө жашап атабыз да. Значит, биз инвесторлорго түшүнүктүү шарт түзүп бериш керек. Эгерде строительный сектор бизде самый динамичный сектор болгондон кийин бизге инвесторлор келип атат. Алар келип сурайт, а силерде кандай куруш керек, эмне талаптарыңар бар депчи. Анан ошон үчүн биз баягы эле илгерки советский СНИПтер менен отура бербей,
түшүнүктүү ошол эмелерди киргиздик да, анан алар мисалы үчүн башка инвесторлор келгенде, азыр мисалы үчүн чоң отель деле куруп атышпайбы, алар сразу эле түшүнөт да, а түшүнүктүү, биз тиякта иштеп жүргөндөй эле эме экен, только Кыргызстандын стандарты менен, бирок энергия эффективдүү кылып курушубуз керек экен да, экологиянын мондай мондай баягы максаттарын талаптарын аткарышыбыз керек экен. Жакшы айтып өттүңүз. Анан мен ушу Тамара Жи менен өткөн бир интервьюда алгандан кийин ушу 2030-жылдардан баштап Кыргызстан биз дагы ушу жаратылыштык катаклизмалар менен бетме бет келип баштайбыз деп айткансыз да. Эгерде сиздердин айтып өткөн кеңештериңизге биз макул болбой, дагы эле ушул экинибизди жегенибизди кыла берсек, биздин акыры кандай нерсе күтүш мүмкүн? Эмнеге даяр болушубуз керек? Мен бул жерде дагы бир эки факторду айтып кетейин деп атам. Биз эми азыр турак жайлар жөнүндө сөз кылдык, сууну пайдалануу, электр энергиясын пайдаланууну сөз кылдык. Кыргызстанга тиешелүү дагы бир нече көйгөйлөр бар. Биринчиси бул токен өндүрүшү. Бул экология аябай чоң зыян келтирип аткан тармак, бирок ошол эле учурда андан баш тартууга мүмкүн эмес, анткени экономика ошонун эсебинен дагы өнүгүшү керек. Бирок жанагы заманбап технологияларды пайдаланып, бул жагынан да экологияга зыянды минималдаштырууга аракет кылыш керек. Эми аны калк деле билет. Мисалы Кумтөрдүн тегерегинде канча сөз болуп атат, э? Жанагы немелерге келтирилген зыяндар боюнча. Кезекте 7 тонна славы деген да. Ал эми экинчи чоң көйгөй бул автоунаалар. Биздин өлкөгө билесиңер, өтө эски автоунаалар көбүрөөк келет. Анан алардын зыяны аябай эле чоң. Вот, ал жагын дагы жөндөш керек болуп атат. Бул абаны кирдетип аткан бирден бир фактор ушул. Көмүр жагуудан тышкары. И дагы бир фактор бул ишканалардын тазалоочу системалары. Ну, ошол эле ызычуу болгон ТЭЦ-ти. ТЭЦ-тин тегерегинде канча сөз болуп атат. Чын эле ТЭЦ-тен чыккан жана түтүн канчалык деңгээлде тазаланып атат, чыпкалар орнотулганбы, кандай иштейт. Ал эле эмес, мисалы бул биздин көлдүн тегерегинде курулган пансионаттардын тазалоочу системалары барбы, жокпу, ошонун баары кайра көлгө түшүп калып атабы деген дагы көп эле сөз болуп атат. Ошон үчүн бул жагынан алганда проблема көп. Ошонун баарына тең чамабыз жетиши керек да. Эгер чын эле 30-жылга карата аман эсен планетаны сактап калабыз деген аракетибиз болсо, ошон үчүн бул эми ар бир адамдын жоопкерчилиги, плюс бул мамлекеттик саясат. Мен ушул жерден кошумчалай кетсем, чындыгында эле Кыргызстанда бир топ көйгөй бар, бирок ошонун бир тобун биз ошол баягы саясат менен практиканы анан илимди чогуу айкалыштырып чечсек болот да. Кыргызстандын бул жагынан бир топ мүмкүнчүлүгү бар деп эсептейм менчи. Анткени биз баягы башка өлкөлөргө салыштырмалуу чакан өлкөбүз. Анан экинчиден өтө оор өнөр жайы өнүккөн эмес да. Бул дагы бир жакшы нерсе да, экология жагынан алгандачы. Анан ошондуктан 2018-жылы ошо Кыргызстанда жашыл экономиканы өнүктүрүү боюнча концепциясы кабыл алынганда, анан биз баягы жеке тармак катары, анан ошол менен бирге баягы гражданское общество деп коебуз го, жарандык коом тарабынан дагы абдан жакшы кабыл алдык да. Анан биз айттык, чындыгында эле Кыргызстан эгерде өнүксө сөзсүз түрдө жашыл тармак менен өнүгүш керек депчи. Эгерде биз ошол баардык өзүбүздүн өнүгүүбүздү жашыл жолго койсок, биз биринчиден өзүбүздүн экологиябызды сактап калабыз, экинчиден өзүбүздүн уникалдыктуулугубузду көрсөтөбүз депчи. Анан бизге Кыргызстанга деле коноктор келгенде эң биринчи эмне үчүн келишет? Биздин жаратылыш үчүн келишет да. Ошол жаратылышты сөзсүз түрдө биздин баягы урпактарга сактап калышыбыз керек да. Ал жагынан ошол эле жашыл экономиканын алкагында алсак, бул ошол жашыл технологиялар аркылуу өнүктүү да. Мисалы үчүн ошол эле сарқындуу суу маселеси сиз айтканчы. Биз азыркы күндө көлдү аябай, ысык көлдү аябай эксплуатация кылып айтып атабыз, э? Туристтер келсин, миллиондоп келсин, канча болсо келсин депчи.
Бирок Тамыраже менен макул болуп болуш керек. Экологическая ёмкость, осы природная ёмкость территории деген бар да. Аны мисалы үчүн биз азыр туризмди өнүктүрүүдө эч кимибиз эске алган жокпуз. Мисалы үчүн биз баягы башка өлкөлөрдү туура биле мынча миллион турист кирип чыкты деп сүйүнүп атабыз да. Биз массовый туризмге көңүл бурбашыбыз керек. Биз эң биринчиден ошол мисалы үчүн турист келсин, бирок ошону менен бирге биздин жаратылышка мындай өтө оордук алып келбегендей болуш керек дагы. Биз премиальный туризмди өнүктүрүшүбүз керек да. Анан дагы бир маселеси ошол мисалы үчүн технология деп атабыз. Ошол саркынды сууну тазалоодо дагы азыркы күндө технология бир топ өнүккөн да. Биз баягы чоң эми инфраструктура курулган жок деп эле отура бербейт. Ар бир мындай чакан эме тазалоочу эмелерди коюп деле ар бир ишкана, ар бир ошол коноктошкон үй иштей берсе болот да. Бирок ага инвестиция керек, бирок ага талап керек. Анан азыркы күндө баягы президенттин указы чыкпады беле. Эгерде ошондой баягы саркынды суу тазалаган очистной сооружениеларды койбосоңор жабыласыңар дегенчи. Бул дагы мындай эме болуп калат да, өтө татаал иш болуп калат да. Анткени биринчиден туура жабыш керек. Эгерде баягы талаптарга жооп бербесе сөзсүз түрдө жабыш керек. А экинчиден анда бизнес кантип өнүгөт? Анда эл өзүн кантип багат деген суроо болуп калат да. Анан биз ошол жагын чечүү боюнча биз ошол акыркы жылдары донорлор менен иштешип келе жатабыз. Анан Европа өнүктүрүү жана реконструкциялоо банкы тарабынан чоң кредитный линия, зеленое кредитование деп ачылганда Кыргызстандагы туруктуу энергияны каржылоо программасы же болбосо Кирсеф деп аталат. Мен ошол Кирсефтин жетекчиси болом. Анан биз ошол 10 жылдын ичинде 55 миллион долларга инвестицияны аткардык да Кыргызстан боюнчачы. Анан ошол жака саркынды суу тазалоочу баягы жабдыктарды койдук, үйлөрдү жылууладык, ишканаларга барып жанагы ошол эле күндүн энергиясынан алган баягы солнечный батарея, тепловой насос, баягы илгерки эски энергоёмкий деп коет, Советтер Союзунан калган мурунку оборудованияларды жаңы автоматташтырууларын өткөрүү боюнча бир топ иштерди аткардык да. Анан биз көрдүк. Чындыгында эле кылса болот экен, элдин баягы кызыкчылыгы бар экен, насыя болсо дагы алып барышат экен. Анан бирок биз анда аякта баягы мотивация кылып ошол жакшы иш аткарган адамдарга грантын да берип аттык да, бир 20% 20% грант кылып берип аттык. Бирок ошон менен бирге акысыз консультация берип аттык да. Эмне иш алып барыш керек, кандай кылып тандаш керек, ошол технологияны кандай ишке ашырса болот депчи. А мен муну менен эмнени айткым келет? Мен айткым келгени Кыргызстанда биз бардыгыбыз эле ордунда турган жокпуз деп айткым келет да. Иш жүрүп атат. Бирок ошону менен бирге биз бул ишти мындан да ыкчамыраак жүргүзүшүбүз керек. Анткени климаттын өзгөрүшү бизди күткөн жок. Булар мисалы үчүн биздин окумуштуулар деле ошо өлкөнүн климаттык баягы национальное сообщение деген бар. Бизде ошо климаттын өзгөрүшү боюнча улуттук доклад деп аталат да. Ошол улуттук докладдын ичинде айтышканда бир где-то 50-нчи жылга Кыргызстандагы температура мындай өзгөрөт, суунун баягы азайышы мынча болот депчи. Биз 50-нчи жылга жетпей эле азыр эле башталды ал процессчи. Биз 30-нчу жылда эле ошол эле баягы драматикалык картинага жеткенде калдык. Анан ошондуктан биз ылдамдашыбыз керек. Анан биз айтып атабыз өкмөткөчү. Мисалы үчүн биз ошол жеке тармакта иштеп ушундай жетишкендикке жете алдык. Значит, биз эгерде биз мамлекеттик деңгээлде ушундай программаларды киргизип биздин жанагы колунан келбеген аярлуу баягы жарды адамдарга биринчи очередь ошолорго программа киргизсек анда мындан иш дагы ылдамдайт депчи. Анан эң биринчи маселе ошол каржы маселеси болуп калат экен да. Мындай айтканындачы биз бир нерсе кылалы десек эле элдин колунда акча жок экен, алар айтат экен. Эми ал жакшы. Анан эмне үчүн биз мисалы үчүн көмүр жакабыз? Анткени ал арзан. Газга өтө албайбыз, түшүнбөй. Эмне үчүн биз эски машина айдайбыз? Анткени ал арзан. Биз жаңы машина электромобилди ала албайбыз. Эмне үчүн биз тиги Бишкекке көчүп келип ушундай баягы миграция күчөп атат? Соода саттык менен. Анткени соода саттык менен күнүм деп эптеп оокатыбызды кылабыз деп атабыз. Ошонун баары мындайча айтканда экология, экономика маселеси, социалдык маселелер абдан бири бирине өтө байланышканда анан акыркы жылдары айтып атышат. Мисалы үчүн миграция маселеси делечи. Илгери эгерде экономикалык миграция болсо, азыркы күндө климаттык миграция болот экен. Эгерде мисалы үчүн ошол эле дыйкан жерине суу келбей калса, жерин иштете албай калса ал эмне кылат?
ал кетет шаарга. Ал жерди иштете албайт экенби? Ошондуктан ошол эле дыйкандарга жардам берүү мүмкүнчүлүктөрү да бар да. Ошол эле технологияларды колдонучу. Биз кээ бир проектилерди кылдык, ошол теплицаларды куруу боюнча, же болбосо капельный орошенияларды коюу боюнча. Ошол эле сууну мындай үнөмдүү пайдалануу үчүн. Анан биз айтабыз да, эмне деп биз ошентип баштаганда бизге да айтышты да. Кыргызстан суунун башында бизде суу деген толтура. Анне үнөмдөш керек депчи. Анан биз эле кайра ошо энергияны айткандай эле айттык да, жок, сууну үнөмдөшүбүз керек. Сөзсүз түрдө. Эгерде биз биякта сууну үнөмдөсөк, ал суу барып тиги эмеге толсо, биз андан кайра энергия чыгарып атабыз депчи. Анан бири-бирине аябай өтө байланышкан нерсе да. Ошону биз эгерде чогуу иштешип, элдин терең катмарына жеткизип, биринчиден, экинчиден баягы сиздер Манас университетинде мындай айтканда келечектеги кадрлар даярдап атасыздар да, келечектеги саясий адамдар болот да аларчы. Анан эгерде ошол саясий деңгээлде дагы жогорку деңгээлге жетсе, менин оюмча Кыргызстан бул жагынан, иш алып барган жагынан башка өлкөлөрдөн батыраак мобилдүү да. Мобилдүү болгонго мүмкүнчүлүгүбүз бар да. Болгону гана аракет кылышыбыз керек экен жана сиз айткандай туура түшүндүрүү иштерин өткөрүшүбүз керек экен. Урматтуу угармандарыбыз, сиздер менен биргеликте бүгүн так ушул климаттын глобалдык өзгөрүшү, бул кандай эмнелерге алып келиши мүмкүн, так ушул тематиканы алкагында сөз кылганга аракет кылдык. Жалпыңыздар да өзүңүзгө керектүү маалыматтарды ала алдыңыздар болуш керек деген ишенчтебиз. Эгерде сунуштар болсо бизге дагы байланышка чыкканга аракет кылыңыздар. Биз бул тема тууралуу кененирээк сиздерге маалымат бергенге аракет кылабыз. Кайрадан эфир толкундан көрүшүп, угушуп чакта аман туруңуздар.